Визаны биздин атайын Государственный комитет национальной безопасности менен МИД берет, сизди угуп атышат, мен бүгүн запрос кылдырам. Кантип чет элдин гражданини аларга указание берет экен. Бирок жалпысынан жаңы өкмөттүн токтому чыкты, эл аралык аттестациядан өткөн вуздарга гана кийин студенттерди алсын деп. Бизден бүтүп барган студенттердин айрым вуздарды бүтүп барган медиктердин дипломдорун жаратпай айткан экен. Ушундай трагедия болбосун деп эл аралык аттестациядан өткөн гана вуздар окутсун деген биз милдеттемени койдук. Өзбекстан менен Казакстанга көбү кетип калат да, ошого кейип атканыбыз. Аэропорт Манас менен Оштуку АФС аркылуу конкурс аркылуу болобу? Жок, АФС менен конкурс кыла турган болсок 3 жылга чейин созулуп кетет экен. Азыр биз 4-5 чоң компаниялар менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп атабыз. 2 жылдын ичинде ким бүтүрүп берсе 50%дан ашык кирешесин бизге берсе жана биздин талаптарыбызга жооп бере турган взлетно-посадочный полоса, вокзалды, анан грузовой терминалдарды бүтүрүп туристтердин санын көбөйтөм деген компаниялардын арасында бизде атайын жумушчу топ түзүлүп, ошолордун алкагында биз отбор жасап атабыз.